Gökçayak jaylosundagı 3-cü köprüdön 45 yaştagı айдоочу каза болду. Ал экскаватор менен өтүп бара жатканда көпүрө сынган. Жолчунун сөөгү кулаган техниканын ичинен табылды. Маркум 35-чи жол тейлөө мекемесинин жумушчусу болгон. Окуя жайлоонун жолун каптап, ташкындап жаткан жээктерди бекемдөө иштерин жүргүзүп кайра кайтып келе жаткан учурда катталган. Сууга кулаган техникада Түп районунун Корумдуу айылынын 1977 жылы туулган тургуну болгон. Азыркы учурда техника суудан чыгарыла элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 7-8 райондук бөлүмүнүн башчысы бул өтмөктү буга чейин эле кооптуу экенин айтып, сынган көпүрө өздөрүнүн карамагында эместигин белгиледи. Köprü bizge tiyişti mes, ben köprünün karabay istemişiz. Köprü koptuken bari bilçü. Bu köprünün özünün dep işkana sargandıktan biz bu boyunca postordu 13'ünde geçinde koyup aylı hükümet arkulu. Ötbögülü dediğimiz birok köprünün 10'da 10'u dep 35'inde ekskavatır çıkkandı. Elin koptuluğun çüpeletkanda hoş oldu. Köprünün cepket el çüpetmesinde. Көпүрөлөрдүн эскилиги жеткенин жергиликтүү тургундар буга чейин эле айтып келишкен, бирок үстүртөдөн оңдолуп тургандыгы кайгылуу окуяга алып келди. Экиге бөлүнгөн көпүрөнүн асты боорсуп, чирип калган. Кудайдын кырсыгы экен, кечээ ушинтип кырсык болуп, көпүрөбүздү алып кетип, анан эми жакта да кичинекей балдарыбыз калган боз үйлөрдөчү. Эртең менен саат 7'de чыгып алып, мына кенеде баламды көтөрүп алып, балабызга жете албай ушакта турабыз. Ay üstü üç kulak menen çıkabız dep kelgenbiz taŋ atpay saat 7'de. Emi kel albay, taktında jolu bekip kalıp turam, ayakka da çıka albay uşakta turam. Айыл эли жергиликтүү кеңештин депутаттары бул адам өлүмү менен коштолгон окуяга нааразы. Чириген көпүрөнүн үстүнө терек төшөлгөн, аны электриктер буга чейин эле айтып келишкен. Бул көйгөйгө жергиликтүү бийлик кош көңүл мамиле кылган. Бул көйгөй 2-3 жылдан бери эле болуп келатат. Көпүрөлөр деген аябай эле начар акыбалда азыр. Губернаторго бир эмес 2-3 жолу киргенбиз, акимчиликке киргенбиз. Губернаторго кирсек макул жасайбыз деген ошо боюнча эле жасалбай эле турат. Анан бүгүн да кирдик мына көчө кырсыктайын кирсек тиги биздин колубуздан эчтеке келбейт. Бул нерсени деген ДЭУ жасаш керек. ДЭУга деген 2 миллион бөлүнүптүр. Анан кыйналган бул жерде эл болуп атат. Мына ушундай акыбалга келтиргиди да, мисалы үчүн жанагы бала жаш бала каза болуп калды эми ошол. Баланын үй бүлөсүнө дагы мындай кайрат айтабыз. Ушул аябай жаман акыбал болду да эми бул жерде эң жаман оор болду, жоготуу болду. Баарынан жаман ошол кырсык болгон жаман болуп атат. Ушундай кырсык болгучак деле жазаштылыш керек эле бул көпүрөлөрчү. Учурда жеринде тийиштүү адистер тартылган. Сынган көпүрөнү калыбына келтирүү иши бир аптада бүткөрүлө турганын президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Улан Далиев маалымдады. Бир жуманын ичинде Кудай буйруса деп жол тейлөө кызматы убада берип атат. Көпүрөнү калыбына келтиребиз деп өткөнгөнүбүз иши болот деп. Калган көпүрөлөрдү жасоого убакыт керек. Үстүндөгү жолду караганда баратабыз альтернативдүү. Ошол жолдо эгер мүмкүнчүлүк болсо жасай турган жерин жасап, алар бер жак менен өткөнгө аракет кылабыз алар. Жайлоого эс алууга баргандар жана чабандар менен азырынча байланыш жок. Алардан кабар алуу үчүн айланма жол менен каттам түзүү аракеттери жүргүзүлүүдө. Көк жайык жайлоосуна баруу үчүн 5 көпүрөнү басып өтүү керек. Калган көпүрөлөрдүн абалдары деле кооптуу. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Сык Көл облусу.